Endi qolumda qılabız barız. Axırğa çaparğıla, çarşıça oğurup qağı çaparğıla. Hazır şunçalıq savaq, tema tapşırma köp, malumat köp. Kuçağınlar jetpey ta, kuçağı jetpey. Da kitepleri körüle uykun kelip ketegi sezim. Toçına da barınar uykunlar aynıqsa Diana. Emi ayının dağı bir sekreti oşu köp Norusça aytat abiyat, ne abiyat noye dey. Şunçalık köp malımat. Erte student bolsan ordağın tapşırmanı bere veret tazı köp. Tom tom okuş kerek. Ayen bolsa oşu köp malımat den akırın ap kegile. Sığıp, negizini bölüp, aşıkçasını alıp taştap bat. Hop kegile. Ne az gana kılıp selerge özöktü beriştir götürdük. Menden köp surayt siz akıl emgek madaniyatını kayaktan aldınız ülgü de. Anam men aytam, şıvaktın, jüzümzardın arasıdan de. Biz üyrönüp kalgan biz bir metodika kese, o bu angliske metodika. E biz ona o dep alabız. Bu japonski, germanski. Oşo üçün men jogor kengeşte süylögöndө айттым эле. Да, дүйнөлүк алдыңкы тажрыйба методиканы алыш керек, бирок параллельно алыш керек. Өзүбүздүкү да болуш керек да. Анда бизде комплекс неполноценности дегендей биз бардыгын башка жактан алабызбы деп аракеттенип буну мен өзүбүздүн тажрыйбанын негизинде акыл эмгек маданиятын жаздым. Бул эмне жөнүндө дегенде балдарга окуучу студенттерге өз алдынча билим алуунун методу жөнүндө. IEM'ди пайдалансаңар 100 бетти 10 бет кылып берет экен. 10 бетти 1 бет кылып берет экен. Bir betti bir abzas kılıp koyduk. Bir abzaslı bir söylem kılıp koyduk. Metodikasını koyduk. Ay ay gerek bakın. Hoşundu. Endim de Klaus. Hazır informasyalı kom. Adamlarga vavşi aynıksa okuçu menen studentlerge ötü aşıkça malumat köp. Endi baskıla. Basa yerine basa yerine kattık baskıla. Aşıkça yük meyge yük buluvadı. 3 tonna jük көтөрө турган кортер машинага 9 tonna артып койгондо. Ошол үчүн мындай карасаңар көпчүлүк окуучулар моундай жүрөт. Түшүнүңөрбү? Не от того, что сумкасы оор, а ою оор. Тапшырмасы көп. Ойлой берип, ушу бардыгы мындай даже мындай бүкүр болуп калайын деген. А айым болсо, ошо көп нерсени бая айттык го. Аз гана кылып бергенден кийин энди карагыла башыңарды. Да, кыла. Жеңил. Элпек болоттарын өзүңөрдү ден соолугуңарды жакшы сактайсыңар. Каргылада билим эле баалуу эмес да, ден соолук дагы баалуу. Энди баарыбыз бир ордубуздан турайык. Колубузду алабыз, только өтө каттык болсун, колду түшүп кетпесин потолок, а? Эми каргыла. Жөн иштегенде мындай иштейт. Таа иштейбиз. Эмне иш кылсак да? Япониянын кинолорун көрсөңөр эгер, япондордун бардыгы худу бирөө куугандай чуркап-чуркап жүрөт, а? Эми АЭМ методикасына түшкөнүбүздөн кийин энди баштайбыз. Бат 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 иштеш керек. Энди путту дагы иштетем. Бигом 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 бигом. Оп, стоп. Мана темп пайда болот. Отургула. Бул менимче кыргыздарга өтө керек. Эмнеге дегиле кыргыздар өтө жакшы ак көңүл, кең пейил калкбыз. Ошол эле убакта аябай жалкообуз. Дүйнөдө эч кайсы элде ыры жок экен. Шар аккан суудун боюнда жан баштап жатсаң сонунда. Майрам кыла берет, жайлоого чыга берет, ойной берет, жүрө берет, бат бат иштешти билбейт. Натыйжада эмне? Гумпомош менен жашап, карыз менен жашап, артта калып жүрдүк. Ушул гимназияда жүрүп силердин сабактарыңарды кыйналганыңарды көрүп, анан китеп окугуңар келбегенин көрүп 96 жылдан бери баягы катта-катта китептер бар деп семиз-семиз дейбиз го китептер. Ону көрүп эле уйкум келет деп. Анан мен силерге жеңил болсун деп мынауну ойлоп таап түзгөнмүн. Мунун аты Ашпок. Ашпок деген 6 тамганын ичиге бүтүн аалам батат экен. Бул эмне үчүн? Кубик Рубик оюнду көргөнсүңөр? Силерди мисалы үчүн теманы оку десе уйкуңар келет. Ал эми ошо теманын ичинен мынау Ашпокту тап кыла десеңер эгер, уже уйкуңар келбейт. Издеп кызыгып, кызыктыруу
анан изденүүгө, проницательность дейт, ичиге сүңгүп кирүүгө үйрөтө турган жүзүмзарда табылган метод экен. Ашбок түзгөндөр бар барыңар. Аты Чыңгыз Айтматов Төрөкулович. Адам туулган жылы 1928 жылы Шекер айында туулган. Чыгармалары Бетме-бет, Эрте келген турналар, Балалыгым жана башка. Калгандарын кийин заказ берип баннерге бул жака чыгартып коёбуз. Балдар, Ашбок силерге рационалдуу, анан масштабдуу ойлоого, таанып билүүгө эң жакшы жардам бере турган методика болуп саналат.